C'est pas tant. Шум барлы залыктан чыккан нерселер да. Басып жүрүп баспай алгандын ызасы, сагыныч. Өзүм тубаса баспай алган болсо да билинбейт эле. Анан адам баласы чөйгө баштайт экен. Анын ортосунда да кандайдыр оору маселелер, ошолор өтүп кетти. Ошолорду көтөрүп чыгыштын аракети ушул. Сентикен. Мунун результатын Аллах Таалам көрсөтөт деген үмүтүм менен. Балдарым бар анткени. Бир оол эки кызым бар. Агишлер дагы мен сыякты чоңоёт. Ошо чоңойгондо башка жарандардын арасында, же классташтарын, же туугандардын арасында ыза болуп, же болсо жетпей калып, же болсо кайгырып, атамдан индивидуалдык ушул жерден билдинди дегендей болсо деп үмүтүм ошол. Азыр могул тигилип аткан сумка бул Москвадан түшкөн да. Бул эле интернет аркылуу эле бир Ветерия деген фирма экен, ошо дары жөнүндө. Ушу башталганда 4 күн убакыт болду. 4 күн убакытта бүтөт да толугу менен. Анан Бишкекке салабыз, Бишкекте алардын кишилери бар, алар ар жака салышат. Ошол кээ бир бир күндө бүтүп сумкалар бар. 8 күндө бүтүп сумкалар бар, ар кандай да көлөмүнө жараша. Бүт эле интернет менен интернеттен көрүп эле жактырган сумкаларын заказ кылышат, ошого жараша жасап беребиз. Бияктан ошол көрүп калып эле ошо түрктөр келген экен, ошол түрктөр бул Одноклассник деген ошо ушул жерден эле көрүшөт экен дагы, анан бияктан кайсынысы жаккан болсо текен мүйүзсү, текен мүйүзү менен 41 болду. Мурдан болду мо? Кел. Па, өзүм кыйып келдим деп мен дегендерде иштеп отурмуз да. Мандага. Ушу элден журттан айланайын, ушу эл батасын берип, балама ыраазычылыктарын билдирип, жана жасаган оокаттарын алып кетип атышат. Балам ошо интернет менен айланышат көбүнчөсүн ошо.